Мурат. Мынакей, достор, ошентип Көк Бөрү мектеби командасы 2-2 эсеби менен тең чыгып, буллит ыкмасы менен 3-1 эсебинде утушка ээ болушту. Мынакей, жигиттер мында толкунданып келатат. Биринчи лиганын финалисттери Көк Бөрү мектеби командасы. Жигиттер, ассалому алейкум! Кандайсыңар? Жакшы, жакшы. Оюн кандай болду? Маанайлар кандай? Капитан, жакшыбы? Мынакей, достор, Алымбек, кандай? Ден соолуктар жакшыбы? Алымбек, бул баш эле бир өзгөчө болду го азыркы оюн. Башкача болду, байке. Чындыгында өзүбүз деле күткөн эмеспиз. Эки очко түшкөндөн кийин кыйын болуп калды го деген ой кеткен аябайчы жүрөктө. Анан мынакей, Сапаралинин колу жүрүп кетти көк ат мененчи. Чындыгында ташка тустан көшөгөн сүрүп калып, такыр ала албай, эптеп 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 аттын күчүнө салып аттык. Ошол бул жерде турган байкелер колдоп, могу энди элдин баары школа деп, ошенде бир 100 киши турса, 80и школага колдоп атат. Чоң рахмат ушу күйөрмандарыбызгачы. Кудай буюрса, финалды да утканга аракет кылабыз. Баракелде. Күйөрмандар ушундай колдоп, ушундай поддержка берип турса, школанын дагы духу көтөрүлөт да, байке. Баракелде. Оюн жакшы болду, оюн кызыктуу болду. Мынакей, Бакай атанын да балдары абдан күчтүү, финалга чейин келип олтурат. Анан баягы буйрук экен чындыгындачы, эки очкону саабыз деп деле ойлобой калдык ужечи. Аттарыбыз отон ат слабый боло баштады, ала албай калдык, кыйын болуп калды да. Анан баягы Кудайдын буйругу экен, ошо биздин маңдайыбызга ушул нерсени жазыптыр, утулуп барат, утуласыңар деп. Ушул жерге келгенден бери эле бизге негизи башкача болот, атыбыз сүрүп болуп калат, балдар ооруп калабыз. Анан баягы Кудайдын колдоосу экен, ушинтип утуп кеттик. Бери туруп алың. Анан могул берки Алымбек, жанагы ушундай божомолдор болуп атканда, эгерде буллитке чыгып калса, анда Бакай ата утуп кетет, себеби аларда баягы аттар, күлүк аттар бир аз басымдуулук кылат депчи. Басымдуулук кылат деди, бирок баягы балдардын жүрөгү жаш болуп атпайбы. Баары школа канча деген жаш балдар жүрөт, жүрөгү жаш, көп урулбаган. Бакай атанын деле мынакей көптөн бери чыгып жүргөн команда, аларды деле ушул команданы сүйрөп жүргөн эр азамат байкелер бар. Баягы биз деле алардан коркуп чыкканбыз чындыгындачы. Реванш болду да, өзүбүзгө мындай жакшы болду деген. Суу чачып өтүп кетти. Ошол жакшы болду оюн, байке. Анан негизичи могул оюндун башында баягы эки очко салдырып бердиңер го. Анан эки очкодон кийин кантип өзүңөргө келе алдыңар? Теңделип кеткенине. Баягы бошой түштүк чындыгындачы. Эмне болуп кетти эми, баягы аттарыбыз сүрүп калып атса, апай, аттардын күчү слабый болуп калды го депчи. Анан кайра чыңалдык, кайра колубуз сүрүп кетти. Ошону менен кууп жете алдык эки голдучу. Бүгүн, Алымбек, негедир жекеме жекени көбүрөөк алдырып койдуң го, эмне болду сага? Ат сүрүп болуп калды кечээ күнү. Ушу жемден көбүрөөк кылып олтурбуз. Баягы иши туктук жаталак болуп. Анан салбайбыз менен келгенбиз, эки гол түшүп кеткенден айла жок, салыш керек болуп калды. Башында көрдүңүз, стартка айдап аткам көк аттычы. Көк ат менен да колум жүрбөй койду. Анан Сапарали аке ушу эки голду жаратып, эки голду салып кетти. Анан ушу буллитка чейин атканбыз, баягы эми тиги балдарым өзү салып, өздөрү колдоп. Өзүңөр мисалы буллит болгондо, баягы билесиң да, буллит болгондо психологиялык жактан дагы оюнчулар дайын болуш керек да. Анан эми биринчиден баягы жаш жигиттер көбү, кандай өзүңөрдү кандай дайындадыңар? Буллит кыйын нерсе да, татаал нерсе. Ооба, чындыгында баягы буллитта кандайдыр эрежелер да кирбедиби, кулабай салган эрежелерчи. Анан баягы баарыбыз өзүбүз мындай дайындадык, мындай кулабай салалы, дух деген бизде. Ушуну алып барып салалы, уталы, ушунча келгенден кийин, ушунча дайындангандан кийин, ушунча сбор кылдык. Биздин артыбыздан мынакей Белек байке чуркап жүрөт мынакей. Ошо балдарым өтүп кетсин, балдарым үйрөнүп кетсин, балдарым башка лигага чапсын, чоң лигаларга чапсын депчи. Анан ошо Белек байкени дагы уят кылбайлы деп, өзүбүздү ченде туруп сүйлөшүп, өзүбүздү жыйнап, момундай кылалы, салалы, жүрөктү токтотолу, коркуу сезимди токтотолу, жеткиле, салгыла болуп, жакшы поддержканы берди Белек байке. Ошо менен алып келип, мынакей үч голду тең салып койду жигиттерибиз. Бирөөнүн артына жетип алып салдырбай койду. Ошентип ооматыбыз болуп кетти биз жака. Баракелде, баракелде, Алымбек. Анда финалдык оюндарыңарга ийгилик каалайбыз буюрса. Ошо чоң рахмат. Баракелде. Көрөрмандарга салам. Баракелде, азаматсың. Мынакей. Аха, болду, давай. Молодец, молодец. Мына көрөрмандар куттуктап атат келип. Баракелде.